Göz karandısız жана адилеттүү сот системасын түзөө. Мындай максатта аракеттер жасалганы менен элден сотторго болгон ишеними төмөн. Демек натыйжа болгон жок. Судьялар мыйзамдуулукту сактоо жана бузулган укуктарды калыбына келтирүү милдеттерин так аткара албай келет. Бул эң биринчиден ошол соттордун чыгарган чечимдеринен ар кандай кадрлар, ар кандай сотторду соттандоо кеңеши өзү системаны билбей туруп тандап алганда, ошондуктан ошол системада иштебеген же болбосо мындай профессионалдык мындай деңгээли өтө жогору болгон кадрлар ушул системага кирип кетип, анан кийин мындай сот системасы бузулду десек бүт эле жаңылышпайбыз да. Серепчилер белгилегендей, калктын аталган бийлик бутагына болгон ишенимин компетенттүү өз ишин так билген жана акыйкат соттор тандалганда гана кайтарылат. Мындай пикирди сот жана укук коргоо ишин өркүндөтүү маселелери боюнча кеңештин биринчи жыйынында мамлекет башчы Садыр Жапаров жөн жеринен айткан жок. Ал белгилегендей, мыйзамдар алтын тамгалар менен жазылган күндө дагы судьялар өздөрү оңолбосо реформадан жыйынтык күтүп болбойт. Сегодня пошел под руководством президента. На мой взгляд, это одна из ключевых проблем. Президенттин жетекчилиги алдында кеңештин алгачкы жыйыны өттү. Сотторго болгон ишенимдин жоголушу бул ошол эле тармактын көйгөйү эмес, бул жалпы мамлекеттик системанын урашы. Октябрь окуясы дагы жөн жеринен орун алган жок да. Коомчулук эч бир сотко ишенбейт. Мыйзамдуулукка, укугунун сакталышына үмүттөнбөйт дагы. Анткени ишеним кеткен, анткени жөнөкөй адам акыйкаттуулукка жете албайт. Азыр мындай комиссиянын түзүлгөндүгү абдан жакшы көрүнүш. Биринчи кезекте жөнөкөй жарандын корголушу үчүн аракеттер көрүлөт. Акырындык менен реформа натыйжасын бере баштайт. Мында коомчулук менен бирге мамлекеттик системадагы утушка ээ болот. Эксперттердин айтымында сот тармагын тазалоо жана адилеттүү система орнотуу кадамы конституциянын жаңы редакциясында жазылган. Акыйкаттуулукту ишке ашыруунун негизги принциптери өзгөрүүсүз калды. Бирок олуттуу кошумчалар камтылган. Сотторду тандоо кеңешинин ордуна сот адилеттигинин иштери боюнча кеңеш түзүлгөн. Бул судьяларды тандоодогу коррупциялашкан системага бөгөт болуп, соттор менен байланышкан терс көрүнүштөрдү жоюу жалпы тутумду туңгуюктан чыгарат деген үмүт. Сотторду тандоо системасынын дагы мындан ары мындай күчөтүү системасы керек да. Анткени эми бул деген сот системасы, судья деген бул деген юриспруденциянын мындай туу чокусу, элитасы деп эсептелет да. Эми бул жага чыныгы мындай абройлуу, тажрыйбасы чоң, интеллектуалдуу бир мындай адамдар келип, ошол элдин же болбосо бир кандайлык бир юридикалык жактарынын тагдырын чечип, ушулар деген Кыргыз Республикасынын атынан булар деген чечим чыгарып ачпайбы? Жогорку соттун судьяларына талап күчөтүлөт. Бул кызматка талапкерлер юридикалык кесиби менен 15 жылдан кем эмес. Анын ичинде судьялык кызматта 5 жылдан кем эмес иштеши керек. Демек компетенттүүлүккө көңүл бурулат. Эми сот системасынын бюджети сот бийлиги тарабынан өз алдынча түзүлөт жана республикалык бюджетке киргизилет. Сот адилеттигин жүзөгө ашыруу боюнча ар кандай кийлигишүүлөргө тыюу салынат. Соттук кызматта квалификациясы жогору, турмуштук тажрыйбасы мол, аброю кынтыксыз кесипкөй адамдар тандалат. То есть это все как раз таки следствие того, когда разрушается правовая система. И когда правовая система разрушается, соответственно, сот укук коргоо системасына болгон ишенимди жогорулатып, ишинин натыйжалуулугун арттыруу оңойго турбайт. Анткени 30 жылдан бери талкаланып келген сот системасын кайрадан куруу керек. Бул албетте чоң аракетти талап кылат. Укук системасы ураган сайын мыйзамсыз аракеттер күчөй берет. Өлкөдө туруктуулук жоголот. Азыр алдыда чоң иш күтүп турат. Эң биринчи кезекте ишенимди кайтаруу керек. Жагабы, жакпайбы мыйзамга баш ийип, мыйзамдын үстөмдүгү орногондо гана реформа натыйжасын бере баштайт. Президент белгилегендей, мыйзам жана сот алдында бардыгы бирдей деген конституциялык принциптин шартсыз сакталышы соттордун аракеттеринен түздөн-түз көз каранды. Соттук укуктук реформанын алкагындагы иш-чараларды ыкчам жана натыйжалуу ишке ашыруу үчүн тиешелүү түзүмдөрдүн ортосундагы өз ара аракеттешүүнү күчөтүү маанилүү. Бул багытта президент Садыр Жапаров сот жана укук коргоо ишин өркүндөтүү маселелери боюнча кеңеш жөнүндө жарлык чыгарган. Кеңештин алдында тиешелүү сунуштарды даярдоо боюнча эксперттик жумушчу топтор түзүлгөн. Бактыгүл Султанбек кызы Бекзат Машрапов, ЛТР, Бишкек. 4.